Narын электр тармактары ишканасынын айдоочусу Сүйүндө Кайназаров оор жүк ташуучу жаңы техникага ээ болуп кубанып турган чагы. Анткени буга чейин эски Урал автоунаасын айдап келгендиктен көмөкчөрдөн зым тректерди ташуу иштеринде кыйынчылык жаралып келген. Эми анын баары артта калды. Кытайдын үлгүсүндөгү Шахман деген машина бул атайын ошо биздин мекемеге оор жүк ташуучу унаа келди. Мындан мурун андай оор жүктөрдү биз эки жактан жалдап алып келчү элек. Азыр мына буйурса эми өзүбүзгө келди деп кубанып турабыз. Өлкөнүн энергетика министрлигинин колдоосу жана Кыргызстан улуттук электр тармактар ишканасынын көмөгү менен Нарын электр тармактар ишканасынан жалпы наркы 71 миллион 443 000 сомду түзгөн 8 түрдөгү 21 техника келди. Аларды тапшыруу салтанатты өткөрүлүп, ага президенттин Нарын облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Алтынбек Эргешев катышып, кароодон өткөрүп, жаңыланган техникалар сапаттуу тейлөө жүргүзүүгө өбөлгө болорун белгиледи. Жерде болсо 4 манипулятор болчу, бирөөнү казармандан алыс деп алып келген жокпуз. Булар буга чейин менчик машинелерди жалдап, же болбосо айыл өкмөттөргө жалдырап кимдики болсо ушундай иштечүбүз. Аталган ишкананын автопаркы акыркы 30 жылда биринчи жолу жаңыланган. Мекемеге тиешелүү 130 автоуна бар болсо, анын 80% эскилиги эбак жеткен. Андыктан жаңы келген бул заманбап техникалар керектөөнүн 25% камсыздай алат жана Нарын облусу менен Тогуз Тороо райондагы электр тармактар ишканаларына бөлүштүрүлүп берилет. Бул техникалардын өзгөчөлүктөрү, буга чейин биз 3 техника менен иштесек, опораны өзүнчө, трансформаторду өзүнчө жүктөп, жана анын артынан кран жана бригадный машина. Бул жерде азыр мына бул жерде Хова манипуляторлор келди. Булар ушул бир техника менен ошол 3 техниканын ролун жасайбыз. Опораны өзү жүктөйт, кайра алып барат, ичине бригада да батат, андан тышкары өзү кайра орнотуп берет. Маалымат үчүн айтсак, Нарын электр тармактар ишканасы тарабынан 65 820 кардарганын ичинен 4681 мекеме ишканаларга тейлөө жүргүзүлөт. Анда жалпы 1997 чакырым аба чубалуулар 2083 көмөкчөрдөн бар. Область боюнча алганда 58 220 110 35 киловольт чагылдагы пасансабыз бар. Жалпы тейлөөсү бизде эң алыскы районубуз бул Тогуз Тороо. Тогуз Тороо жери боюнча Жалалабадка карайт, бирок сет полный бизге тиешелүү да. Буга чейин камсыз болуп келген эмеспиз. Анан быйыл Кудайга шүгүр 23-жылы ушул техникалар менен камсыз болуп атабыз. Бул да бизге аябай чоң жетишкендик, чоң өбөлгө болот. Жаңыланган техникалардын жардамы аркылуу эми жылдагы салыштырмалуу калкты сапаттуу электр энергиясы менен камсыздоодо көйгөй болбойт. Анткени алыскы аймактарга атайын жабдууларды жеткирип орнотууда заманбап автоунаалар жеңилин жерден оорун колдоно алмакчы. Чапар Садыкказиева, Нурсултан Болотбеков, Нарын жаңылыктары.